Саркеч көйнөктөр жөн жерден эле пайда болуп калган эмес. Европада жана чыгыш өлкөлөрүндөгү мырзалар жана айымдар узун көйнөктөрдү кийишкен. Англияда алгач көйнөктөрдү атайын чакырылган кечки тамактарга жана театрларга барганда кийип, башкалардан өзгөчөлөнүп алган. Ал эми Грецияда жана байыркы Римде туника кийимдердин негизги бөлүгүн ээлеп, айымдар жана мырзалар үчүн универсалдуу саркеч кийимдердин катарын толуктаган. 16-17 кылымда көйнөктүн өзгөрүүсүнө орустардын сарафандары да чоң салымын кошкон. Сырткы көрүнүшү менен сарафандар ар түрдүү болгон. 18-чи кылымда аялдар көйнөктөрдөн өзгөчө түрүн кие башташкан. Ал убакта дененин формасын даана көрсөтүп туруучу ыңгайсыз болгон темир корсеттерди кийишкен. Бул испан көйнөктөрү өтө ыңгайсыз болгондуктан модадан тез эле чыккан. Андан кийин барпыраган көйнөктөрдү балга кие башташкан. 19-чи кылымда саркеч көйнөктөрдүн статусу көтөрүлүп, айымдардын гардеробунун негизги бөлүгүн ээлеген. Акыркы жылдардагы көйнөктөрдүн кооз, ыңгайлуу болушуна дүйнөлүк модельерлер жана дизайнерлер чоң салымын кошту. Ал эми Кыргызстан дагы дүйнөлүк бренд көйнөктөрдөн кем эмес. Саркеч көйнөктөрдү эч убакта эч ким кийбей койбойт. Бул көйнөктөрдү ар бир айымдын гардеробунан таба аласың. Бүгүнкү рубрикабызда биз дал ушул саркеч көйнөктөр тууралуу Захра дүкөнүнөн кененирээк маалымат алдык. Захра дүкөнү мусулман айымдарына арналган кийимдердин кеңири ассортиментин камтыйт. Саркеч кийимдердин өзгөчөлүгү жана жарашыгы тууралуу консультант сатуучу Абдыкалил кызы Каникей айтып берди. Негизи кыргыз эли майрамдарга, тойлорго бай. Ошондуктан азыркы дизайнерлер түрдүү-түрдүүлөрдү чыгарган. Биздин дүкөндөн дагы ошондой түрдүүлөрдү тапсаңыздар болот. Мисалы, мондай ак көйнөк, ошол эле учурда кара түс аралашкан. Кээ бирлер кара түстү да жашоот, ак түстү да жакшы көрөт. Анан бунун арасында мондай көйнөктөрүбүз дагы бар, бардыгы мындай тегерекемелери менен. Жана ошондой эле эгерде бул көйнөк эмес, мындай костюм сыяктуу классическийге жакын десе, мондой дагы көйнөктөрүбүз бар да, той топурларга. Анан биздеги бул жактан байкасаңыздар болот, түстөрү, бардык түстөрдү да тапса болот, жана ошондой эле фасондору дагы ар кандайларды тапса болот. Мисалы, бунун бул биринчи фасон, экинчи фасонго окшобойт. Мисалы, бул көйнөк, анан жана ошол көйнөктө чындыгында азыр көйнөктөр көп, дизайнерлер да көп. Бирок ошол эле учурда ар бир айым тандап жатканда өзүнүн салынган жолугуна жана ошондой эле өзүнүн макияжына жана ошол түсүнө дагы маани бериптирип кийим тандаш керек. Мисалы, өтө кара тоору эжелер болсо, мындай мүмкүн болушунча ачыгыраак түстөрдү, өзүнүн кебетесин ачканга ошондой түстөр тандасы жакшы. Ал эми ак жүздүү эжекелер болсо бардык түстөрдү тандай берсе болот. Болгону ошол кийим ошол эжеге жарашыктуу болуп, ошол мисалы бул модель мисалы баарына жараша бербеши мүмкүн да. Ар кимге ар кандай болот. Мисалы көп эле кардарлардан, көп эле адамдардан байкап жүрөбүз ар кимге. Анан бул жерде илинип турган көйнөк башкача көрүнөт да, бирок кийгенде башкача көрүнөт. Ошондуктан сөзсүз түрдө кийимди тандаганда эринбестен кийим кийип көрүш керек. Анан кыз узатууга деп көп келишет эжекелер. Анан азыркы убакта бардыгы эле аппак түстө кийбей калыптыр. Биз ошону көп байкатабыз. Көп эле эжекелер розовый, анан мондай золотистый алтын түстөгү түстөргө өтө баштаптыр да. Канча убакыт өтпөсүн, айымдар баары бир көйнөктүн саркечтигине, өзгөчөлүгүнө басым жасашат. Модадан артта калбайын десеңиз, анда заманбап кийимдер менен тааныштырган биздин рубриканы калтырбай көрүңүздөр. Алтынай Турарбекова, Адилет Чокоев.